Бүгүнкү күнү Алла Таалам берди, көңүлүңүздү көтөрүң, альхамдулилля дең, я Алла деп ушу Алладан сурайлы. Кечээ канча жакшылыкка мүмкүнчүлүк бердиң го, бүгүн андан көбүрөөк бер. Кечээ канчалык күнөөлөрдөн сактадың, бүгүн андан көбүрөөк сакта, я Алла. Менин сураныганым ушул. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, мына дубаны кылгыла дейт: Аллахумма инни асалука фиалал хайрат ва таркал мункарат ва хуббал масакин ва ан тагфира ли ва тархамани фа иза арадта фитната қаумин фақбидни ау фатаваффани гайра мафтунин асалука хуббак ва хубба ман юхиббук ва хубба амалин юқаррибуни ила хуббик ау кама кала алейхиссалату вассалам. Я Алла, жакшы иштерди кылганды сурайм, я Алла, сенен жакшы иштерди кылганды сурайм деп сурайлы. Эмне үчүн бирөө жакшы иш кыла албайдың? Сурабасак, каяктан кылабыз? Алладан жакшы иш кылгандарды сурайлы, жакшы ишти кылганды сурайлы, жаман иштерди таштаганды сурайлы, Алладан сурайлы. Мен жаман адатым бар, мен жаман корс мүнөзмүн, пейилим жаман, отурган жерде алдап коем, любойун алдап коем. Мен жаман ушундай мүнөзүм бар, жаман оюм бар, жаман оюм, жаман көз караш, ар кимге жаман ойлойм, жаман күмөн сүрөйм. Я Алла, жаман иштерди таштайын. Мен текебермин, мен көрө албас, жаман иштерди таштайын, Алладан сурайын. Бейбечараларды жакшы көргөндү сурайын, байларды эмес. Пайгамбарыбыз ким дейт? Хуббал масакин, бейбечараларды жакшы көргөндү сураңыз Алладан. Алланын кечиримдүүлүгүн сураңыз. Я Алла, сенин мени кечиргениңди сурайм, мага ырайымдуулук кылганыңды сурайм, ырайымга бөлөгүн, ырайым кылгын мага. Качан бир коомго, бир элге фитна кааласаң, я Алла, фитнага аралаштырбай эле мени алып кеткин. Фитнага аралашып, түбөлүктүү дозокко баргандан көрө аралашпай эле бейишке чыкканым жакшы. Я Алла, сенин сүйүүңдү сураймын. Алла Тааланы жакшы көрөйлү. Эмне үчүн жакшы көрбөйбүз? Каш берсе, көз кирпик берсе, ким кылды жакшылыктын баардыгын? Алланы жакшы көрөбүз. Ыймандуулар эң катуу жакшы көргөн Алланы жакшы көрүшөт да. Атаңыз жакшы көрөсүз, апаңыз жакшы көрөсүз, аял бала чакаңыз жакшы көрөсүз, жакшы көрбө деген жери жок, жакшы көрүң. Бирок алардын сүйүүсүнөн, жакшы көрүүсүнөн Алланыкы жогору турсун. Алланы жакшы көрсө, жогору турсун. Алланы жакшы көргүлө. Демек, иншалла, тагдырга тан берели, тагдырга ишенейли, өлгөндөн кийин тирүүлүүгө ишенип жашайлы. Дүнүйө ишин кылып атканда өлө тургандай кылайлы, өлбөй тургандай эмес. Биз жашаганда кайра тирилем деп жашайлы. Кайра тирилем, мен сөзсүз тирилем. Кайра Алла Субханала Таала кайра тирилтет. Адамга өлүм берип эле, Алла Субханала Таала кайра тирилтет.